Бакытка балкып түбөлүк, бактылуу өмүр сүрөлүк. Ден соолук үчүн пайдалуу дал ушул турган бул өрүк. Ээрчишип кетели өрүк зарга. Күн нуруна какталып ышкан бул жемиш алгач башка жемиштер сыяктуу эле ушинтип ар бир бутактарда ийилип ышат. Баткен бренди өрүк менен. Иши кылса, сары түскө айланып, сонун болуп ышкан соң, аны акырын шагынан кагып алабыз да, ушинтип жерге жайып чыгабыз. А бул жайылган чөптөр кадыресе чөп эмес, биздин айылда аккарта деген чөп өсөт. Ал ушундай жакшы кургатуучу жөндөмү бар. Анын баарын жеңилди жерден, оорду колдон алган ушундай жардамчы отряд менен биргеликте терип алабыз. Мына ошентип күнгө какталып, жерге тапталып ышкан өрүктү акырын идишине салып, кампага карай сапар тартабыз. Ден соолук чыңдайм десеңиз, Баткенге карап кесеңиз, дарыдан дары эмеспи, данегин чагып жесеңиз. Кызыл өрүк, кызыл өрүк. Ар бир өрүктү тыңшасаң, кыргыз эстрада ырчылары дагы өрүктөргө арнап сонун ырлар жазып койгон турбайбы. Анда бирден ачып көрөлү. Кана, кеттик, хоп. Кызыл өрүк төгүлгөндөй, кыздын чачы өрүлгөндөй. Өрүк дегенде өрүк, өрүк, өрттөнөмүн, күйөмүн сени көрүп. Жазда келем айылыңа, кызыл өрүк. Жүр, ээрчишип кетели өрүк зарга. Жакшы менен көрүшкөн, жакшылыгын бөлүшкөн, ден соолук чыңдап, ар дайым жеп жүрүңүз өрүктөн. Билебиз, билебиз. Туруштарын кара, туруштарын. Баткенди дагы бүгүн энесин окутту да, мына суу сел. Мына, туугандар, мына селди караңыздар. О Исмаилова наргы сайдан өтүп аткан, келип аткан селди көрөм деп өтүп барып, мына ортодо калып кетти. Аркасынан мына дагы бир сел келип. Наргы бетке о Исмаилова аялы, неберелери менен сел көргөнү өтүптүр. Өтүп эле кайтабыз деп көрүп кайтса, мына экинчи сел буякта келип калган. Ошон үчүн о саймасай селди издеп, о уяк буяка жүгүрө бербеңиздер. Азыр эмес, Исмаиловага келди мына. Сайдын аргы бетинде. Серьезно эле мына. О сайдын аргы бетте отуруптур.